саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн Улуттук Илимдер Академиясынын мурдагы кызматкери Жоомарт Карабаев улуттук коопсуздук кызмат тарабынан суракка чакырылды. Мунун себеби катары социалдык тармактарда бул ал соттук эксперттердин ишмердүүлүгү боюнча жазгандыгы, алар атайын кызматтын көрсөтмөсү менен даяр экспертизаны даярдап бере тургандыгы жөнүндө жазган посттору себеп болду деп айтылат. Ушул жана негизи эле Кыргызстандагы соттордун абалы жөнүндөгү бүгүн талкуу кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто саясаттануучу Алмаз Тажибаев. Саламатсызбы, Алмаз мырза? Бар болуңуздар. Алгач эле суроо ушул негизи эле биз бул Жоомарт Карабаевдин кармалышы акыркы учурларда болуп аткан соттук териштирүүлөрдүн аябай бир актуалдуу тема болуп турат да. Биз билебиз, бүгүн кечээ эле Аскат Жетигендин сотунда дагы мамлекеттик экспертиза кандай жыйынтык берген, ал эми көз карандысыз экспертиза кандай жыйынтык берген дегенчи, сиз бул жаңылыкты кандай кабыл алдыңыз? Негизи эле Кыргызстанда соттук эксперттер кандай иштейт? Эми Кыргызстанда эгерде алсак, биз баягы күрөш болуп баратат. Мисалы, демократия менен мыйзам үстөмдүүлүгү менен мыйзам жолу менен жүргүзгөн бийлик мененчи, бир жагычы. Анан жана мамлекеттик экспертиза деген нерсеси негизи баарына эле түшүнүлүп, эгерде бизде бюджет менен акча алгандар экспертиза болсо, аларга ишеним жок. Бул дүйнө жүзүндөгү практика. Ошон үчүн кандай бир көз карандык экспертизалар болуш керек да. Анан эгерде ошол эл арасынан дагы Жоомарт Карабаевдай мурда бюджетте иштеп, бюджеттен акча алган болсо дагы өзүнүн чечимин же болбосо өзүнүн оюн макул эместигин айткан үчүн кандай бир жанагы коркутуу үчүн башкаларга жакшы болбош үчүн кандай бир жана сурак алып келип атат да. Андай эле мына азыр биз байкап атабыз, Кемпир абадтагы соттор дагы жанагындай чечим чыгарган үчүн алар дагы кандай бир пара алды деп бийлик жагынан кандай бир жоопкерчиликке тартуу амалдары же ошо же коркутуубу же амалыбы аны азыр көрүнөт да. Эгерде ошо сотторда кандай бир пара алды деген күнөө коюп кандай бир эмеге алып келсе, анда же болбосо үчүнчү жагы варианты деп атканыбыз, бул кандай бир оюндар дагы болот. Андыктан ушул жанагы айтып атпаймынбы, бизде эки жак күрөш болуп атат, бирок ошо ошонун ортосунда кандай бир оюн катары кабыл алсак дагы болот. Анан негизи эле буга чейинки сиз Кыргызстанда активизм тармагында, саясаттануу тармагында көптөн бери иштейсиз. Анан мурда да ушундай болчубу же бул азыркы учурдагы гана мындай бир соттук териштирүүлөрдүн өзгөчөлүктөрү деп айтсак болобу? Эми бул дайыма эле болуп келген, бирок баягы биздин азыркы жакшы башка муун болуп калат атпайбы, жаңы муунду караштыруучу. Ошого караштыруу, мисалы, албетте дагы бир жолу айтып кетейин, эгерде мурда кандай бир бийликтин үч тармагынан бирин бирине баланс болуп, кандай бир мисалы мыйзам чыгаруу депутаттарыбыз кандай бир коргоп ошо акыйкат үчүн депчи чыккандар болгондо, азыр болсо алар күчү жок алыс болуп калган парламенттин жана 7-нчи чакыруусу азыркы абалда. Анткени менен бизде 21-жылы ошо конституцияны өзгөрүш келген, бизде бийликтин арасында кандай бир тил салмактуу же болбосо кандай бир көз карандык жок да. Баары биз баары бир жака башыйып калган, аткаруу бийликке башыйып калган, ошо конституцияда жазылган. Албетте формалдуу түрдө кандай бир түрдө үч бийликтин булагы көз карандык деп саналат да. Бирок эгер териштирип көрсөк, бирин бири менен кандай бир аткаруу бийлик бирин бирине кандай бир өкүм кылып чыгарганга же жанагы басым кылып эметкенге шарттар бар мыйзам жолунан боюнчачы. Анан бийликке кандай бир
чын эмес болбосо да жанагындай жоопкерчилик алганга азыркы бийликтин колунан келет. Анткени мен бизде ошо акыркы жылдары ошо Кемпир Абат болобу же болбосо жанагындай Олжобай Шакир уулу же акыныбыз ушундай эмелердин баарын журналисттерди болгондор жанагындай өкүмдөр чыгарып аткандар, бул мыйзам үстөмдүүлүгү жок, мыйзам бузуу менен эле жала жаап эле иш кылса кандай бир буларды жана абакка кармап изоо деп атпайбызбы, ошондой кармап тергөөлөрү мына 2 жылга чейин созулуп кандай бир кыйноо катары кандай бир ошолорду коркутуу же башкаларга сабак болсун деп коркутуу абалынан мыйзам кичине бузулуп калып атат да. Мисалы эгерде ошо Асхат Жетигеновду алсак, анын жанагы кайрылуусунда сын пикир президентке айтканы же болбосо ооба ал жакта ал мындай жаман сөздөр менен айткан, бирок ал жанагы жазуу кодексине карылбаш керек эле да, ал өзү айткандай эле сотто административдик айып менен эле кармалса болот, ошол эле сабак болот. Же болбосо Олжобай уулу Шакир уулунуку ал деле мисалы митингге чакырган, бирок митингге бийликти тоңкоруу боюнча эч бир эл барланууну эле көрүп атат, андай болгон эмес. Бирок ошондойго карабас кандай бир жанагындай бийликти басып алуу деген ага деле далил жок, бирок ошо биздин шартта ошо мыйзам жол берет экен, ошолорду кантип кыйнап бир убакытка чейин созуп башкалар баягы үн такпасың деп жана эркин сөздүгүнө өз пикирин айтышкан үчүн эле жанагындай жазалуу болот. Же болбосо жанагы Жомарт мырзаныкындай кандай бир өзүнүн оюн айтып койсо же макулдугун берип койсо мурдакы илимий академиянын мүчөсүнө жанагындай куугунтук. Анда бул албетте туура эмес да деп ойлойм менин оюм боюнча. Ошондуктан жанагы айтып кетип аткан жыйынтыкта бизде ошо адам укугу же болбосо мыйзам үстөмдүүлүгү менен аны сактабагандардын арасында күрөш болуп атат. Анан дагы бир нерсе, бул жерде жанагы мен атайын ушул Жомарт Карабаевдин өзүнүн баракчасында карап көрдүм кандай жазгандарын. Бирок мындай бир аябай көп деле мындай блогер сыяктуу көп киши көргөн деле эмес экен да, ушул ушундай жөнөкөй эле өз пикирин кайсы бир тема боюнча, андан кошумча өзү эксперт катары иштеп келген тема боюнча пикирин жазган кишилерди мынчалык мындай атайын суракка чакыруу, бул эмнени билдирет да? Эмне үчүн бийлик мурда биз ойлочубуз да жалаң саясий активисттерди журналисттерди гана чакырат депчи, азыркы күндө жөнөкөй кишилерге деле өтүп атпайбы? Бул эмнени билдирип атат да? Эмне үчүн азыр бийлик керек болсо жөнөкөй эле бир фейсбукта комментарий жазган кишилерди дагы ушинтип коркутууга барууда деп ойлойсуз? Эми албетте бул түшүнүктүү эле, саясатта кандай бир өз бийлигин күчөп өз бийлигин кандай бир өз мындай саясатын жүргүзгөндө эч ким тоскоол болбош керек. Бул авторитардык режимдерде болот да. Кыргызстанда баягы эл аралык изилдөө институттары боюнча биз баягы уже 21-жылдан баштап акыйынан акыйынан авторитардык режим болуп баштабыз. Эле учуп атат да. Бирок эми ошо канча деңгээлге, анткени менин элибиз ошого макул. Эл камчыны күтүп алган да, добуш берип депутаттар да кандай бир ошого макул. Анткени менен чын эле бир жагы коррупция менен дегенде жанагындай ошонун арасында дагы коррупция менен аралашкандар болгон да, азыр мисалы элге аябай импонент болуп атат, ошо коррупционерлерди кандай бир камакка алып жатканычы эл жагып атат. Ошон үчүн 80%дан ашык президент Садыр Жапаровго колдоо көрсөтөт. Бул факторлор мындай ал ыргыта албайбыз, анткени бирок ошондой кандай бир социалдык абалдан элдин шарты жакшы болсо,
бейқуат та жаш пенсиялар көтөрүлүп атса, медицина кызматкерлердин же мугалимдердин айлык аянасы көбөйүп атса, кандай билчи, инфраструктура, жолдор, шаарлар жаңгылап, стадиондор куюп атса, албетте элдер кандай бир ошого компромисске барганда, биз менен компромисске. Бирок ошол эле убакытта унутпаш керекпиз, экономика салып түшүнүктү да. Биздин президенттин ошо бийликте экономиканы көтөрөбүз, эч бир саясат болбош керек деген түшүнүктүү элге түшүндүрдү. Эл аны туурабы туура эмеспи, бирок кабыл алды. Эл ошо менен макул. Бирок биз баягы серепчи катары айтып коюш керек эле, экономика эч качан авторитардык режимде жакшы жолго түшпөйт. Ооба, кандай бир катуу дисциплина болуш керек. Биринчиден ошо мамлекеттик органда иштегендер ошолорду алыш керек. Эгерде ошолор өз кызматын так аткарса мыйзам чегинде, албетте андан дагы элдин арасында ишеним көп болмок. Бирок тилекке каршы бизде мамлекеттик органдар көбүнчө учурларда өз билгенинде улатышат, эл менен жарандык коом менен пикир алмаштырып актаган жабык болуп атат да, өз билгендерин кылып атышат. Биз мондай кылабыз, биз билебиз дегендей иштечи. Бирок эл кандай бир мээли деп атат убактылуучу, бирок туура эмес чечимдер кабыл алынып калып, аны эртең келечекте балта чаап коюшу мүмкүн да. Ошон үчүн экономикага биринчи орунда жанагы саясат керек. Саясатка эл аралашып өз пикирин айтып, чогуу ошондой саясаттарды кабыл алса же колдоп алса ошо өкмөттүн, анда кандай бир эч бир туруштук бербейт. Ооба, эл дагы жарандык коом дагы өкмөт менен бир жемкорлукту кандай бир аягына чейин чыгарганга, жок кылганга. Анткени менен биз ошо 32 жылдан бери жемкорлук менен аралашкан саясатчылар аралашып келе атпайбы? Ошолорду токтотуп, ошолордун жолун тыйып күрөшкөнгө макул. Бирок ошону күрөш болсо, мыйзам чегинде, мыйзам үстөмдүлүгү деп атпайбы орусча, верховенство закона депчи. Анан жанагы айтып кеткен үч булак бийликтин, сот өзү алдынча болуш керек, мыйзам чыгаруу өзүнүн контролдук функциясын аткарыш керек, жанагы мыйзамдар конституциянын нормасы сакталыш үчүн. Албетте аткаруу бийлик өзүнүн ишин жакшы өткөрүш керек, эл менен чогуу чечим кылып. Мындай кыргызда бар го, кеңешкенге барма оорубайт деген. Ошо кыргыздын салты менен иштерди алып барыш керекпиз. Анан албетте жанагындай сын пикирлер айтылып калса, эми ага көңүл деле бурбай коюш керек болчу. Бирок жанагындай үстөмдүлүк кылган үчүн кандай бир бул кыйноого алып барат да, эл аралык коллификация депчи. Ошо оппозиция болуш керек. Оппозиция болмоюнча Кыргызстанда саясий оппозиция деп атпайбызбы? Ал саясий оппозиция деген сынбы, чын эмеспи? Албетте алар өзүнүн сын пикирлерин айтат. Жанагы чын болобу, чын эмеспи, калп болобу, фейк болобу, иши болсо алар өзүнүн ишин аткарыш керек. Бирок ошо менен күрөшүш керек да. Ошо пикирлерин четке кагып, кандай бир пикир айтышка чыгып, дебат деп атпайбызбы, пикир айтышка чыгып, аларды жок деп ушундай кандай бир элди өздөрүнө тартыш керек. Ага оппозиция жок болгондо албетте жанагындай ишеним 100% чейин чыгып калышы мүмкүн. Аны биз билебиз, бизден дагы чоң авторитардык мамлекеттер, мисалы Түркменистан, Түндүк Корея, аларда аякта оппозиция жок, бирок ошон үчүн эл аябай жактырат да өзүнүн лидерлеринечи. Бирок биз андай эмеспиз да. Бирок эгерде ушинтип койсо, анда ошого да барып калышы мүмкүн. Бирок андай бизде Кыргызстан канунда авторитардык режимге кандай бир чыдашы мүмкүн, бирок аягына чейин макул эмес да. Ошондуктан кандай бир жанагындай басым кылбай эле койсо бийликтен, ансыз эле мисалы баары эле ушу бийлик менен жана айтып атпайбызбы, ошол эле жарандык коом болобу, ошол эле оппозициянын арасында деле кандай бир чечим менен негизги бийлик менен макул. Бирок кээ бир жанагындай
коркуу түбүрү күтүү болуп түрмөгө алакка келип камап салган, бул туура эмес. Мисалы демократтарга бул жарашпайт. Демек бийлик өзү айтыш керек, өздөрү ким демократ болсо анда жанагы сынга көмүлбөш керек. Мисалы батышта кандай деген сөздөрдү айтылбайт өлкө башчысына же өлкөдөгү бийликтерге. Бирок аны шайлоого келгенде шайлоо чечилет да. Бирок кандай бир журналисттерди кысымга алып же болбосо кандай бир жана тынч чогулуштарга чакыруу боюнча же болбосо жана жарандардычы же болбосо кандай бир сын пикирлерди айтып койсо же болбосо оппозиция болуп чыккандарга макул эместигин кандай бир жала жаап төңкөрүш кылып атат дегенде мүмкүн ошондой болгондур. Бирок болсо дагы биз билип атабыз, мисалы Америка Кошмо Штаттары да төңкөрүшкө чакырган Трамп мурдакы кандай бир ага дагы иш козголгон, бирок бүгүнкү учурларда ал дагы мындай ачык айткан бул айткан эмесин далилдеген жок. Сот темасы чечет да, ага эч ким кандай бир иш албайт. Бирок эми бизде маданият башка, тилекке каршы чыккандар анткени менен биздин массалык маалымат каражаттары элге ошо эркиндик, адам укугу эмнеге алып келет, эмне жакшылыктарга алып келет деген пропаганда жок да биздечи. Ошондуктан эл караңгыда болуп калып атат да тилекке каршы. Ошон үчүн кандай бир журналисттер ушул силердин медиаңарда кандай бир булактап акыл сезимдерди айтып берип турса, бул абдан жакшы нерсени кылып атасыңар. Анткени мен жанагы акыйкат үчүн айтыш керек да, ошо акыйкат болуп атпайбы. Эгерде мен мисалы ошо болгон ишмерлерден баарын карап көргөм, эми мен эксперт эмесмин, бирок кандай бир жанагы төңкөрүш мамлекетти чакыруу деген болгон эмес да. Ошондуктан ал жана жетиген жомарттай катары алар деле ошо өздөрүнүн ойлорун айтып атпайбы, коркпойчу. Аларды жанагы чакырган бул менин оюмча туура эмес болуш керек. Мүмкүн аларга жанагы соттор катары жанагындай жазалоо кылып пара алдың деген коюшу мүмкүн да дооматтардычы. Эми бул албетте бийликтин өзүнүн иши, бирок элдин арасында биз ошолорду андай оюн кылбай эле койсо деп жана айтып өткенимчи, анткени мен андан эч ким пайда таппайт. Бирок мен дагы бир айтып атам, эгерде ошо демократия жолунда түшкөн адам укугу же болбосо мыйзам үстөмдүүлүгүндө мыйзамга баш ийип мыйзам үчүн иштесе анда акыйкат болмок да. Учурдагы бийликти эл мындан дагы 100% колдомок да, 85 эмес, 100%. Анан ушул жанагы укук коргоо кызматкерлеринин сот тутумунун саясаттан өз алдынча иш алып баруусу, мамлекетте жүргүзүлүп аткан саясатта өз алдынча иш алып баруусу керек деген пикирлер болгондо, ар дайым ошол орто звенодогу кызматкерлердин жоопкерчилиги жөнүндө да сөз болот да. Негизи эле сиздин оюңузча бул Жомарт Карабаевдин айтканы канчалык туура? Бул орто звенодогу кишилер ошол саясий репрессиялардын ишке ашуусунда канчалык орду бар? Анан алардын жоопкерчилиги кандай болуш керек? Себеби дегенде биз билебиз, жанагы биз буга чейин да көп талкууларда да болуп келген да, ушул бийлик алмашса баары алмашат, бирок ошол эле чечим кабыл алган соттор, аларды жанагы суракка алган милиционерлер баардыгы эле ошол эле кишилер деген сыяктуучу. Эми бизде номенклатура деп коет, алар ар бир бийликке керек. Анткени мен өкмөт болсо ошонун саясатына карата иш алып барат. Көп учурларда бизде ошо тармактагыларга пара менен коррупция менен көндүрүп койгон да. Анан албетте алардын аларга жазоо кандай бир кармалып калбаш үчүн ар бир айтканына бийлик үстөмдүүлүк эмес, мыйзам бузуу менен, бирок мыйзамдар деле болот ошо кандай бир мыйзамдарды караштырып дал келтирип окшоштуруп
кылган үчүн албетте алар дагы ошо жазадан качат да ошо жемкорлук менен аралашып жүргөн ошо эле сот болобу же жанагындай бир биздин күчтөрдө бийликтин күчүндө жанагы милиция болобу же башка органдар болобу ошолорду аткарат да алар калып калган. Анан эгерде жанагындай бир тыянак кетирип койсо жанагындай эгерде бийликке жакпаган жактырбаган анткени менен аларга дагы аябай күчтүү басым кылат да алардын дагы өздөрүнүн үстүндө отурган начальниктери бар дегендечи ошол жактан үстүнөн түшөт да момундай кыл дегенде кылыш керек кылбаса жумушунан айрылат ага себеп толтура таап алат да баягы бийликтин укугун дегендей ар бирөөнү таап коет шылтоо чын эле ошондой болгону мүмкүн алардын жанагы ошо бийликке иштеп келген мөөнөттүн ичинде бирөөнү табат да же таппаса жанагындай куугунтукка алынат да ошон үчүн көбүнчөсү если бюджет болсо бюджеттик мекемеден четтелет да мындай айткандачы анан албетте көбүнчөсү социалдык жактан иштеп аткандан кийин өзүнүн кызматы өйдө турат да эчтеке болбойт деп жанагындай мыйзам бузууга дагы өздөрү барышат ушу бийликтер бул болуп келген мурдакы эле бийликтерде аны баарыбыз да билебиз азыр деле ушул учурда деле ошондой болуп келе жатат бул оңой да бийликке өз саясатын жүргүзгөн ошончунан бул жанагы номенклатура жемкорлук менен эми азыр карасак мисалы көп мамлекеттик органдар изилдөө жүргүзгөндө көбүнчөсү андай бир жемкорлукта мурдакындай пара алып собачка деп коет орусча мындай акча түшпөй калды да жемкорлук учурунан бирок ошого карата азыр мамлекеттик тейлөө жагынан кандай бир кээ бир органдар саботаж кылып атат да саботаж кылып ушул бийликке дагы мыйзам болсун деп мындай жай элдин көйгөйлөрүн мындай кандай бир чечүүдөн алыстап акырын чечип атышат да анан ушул жерде биздин убактыбыз аябай началып баратат. Акыркы суроо ошол эле жанагы ушул сиз айтып кеткен нерселер соттук башаламандык саясий репрессиялар азыркы болуп аткан окуялар деген сыяктуу чет кыргызстандын эл аралык аренадагы ордуна эл аралык аренадагы кыргызстанды кандай баалай турганына көбүрөөк таасир берип атат депчи. Бирок ошол эле учурда бүгүн мына Бириккен Улуттар Уюмунун башкы секретари Антониу Гутерреш келгенде Кыргызстанда мындай динамикалык өнүгүүнү көптөн бери көрө электигин айтты да. Анан ушул нерсеге сиз кандай комментарий берет элеңиз да, Кыргызстандын ичинде окуя болуп аткан мындай болсо, анан Бириккен Улуттар Уюмунун кеңсеги мындай бааласа, биз мындай бул мүмкүн өлкө ичиндеги эркиндик үчүн, демократия үчүн күрөшүп аткан адамдарга кандай таасирин тийгизет деп ойлойсуз? Менин оюмча Гутерештин келгени ошо борбор азиялык өлкөлөргө өзүнүн турнесине саммит турнесине келип атат. Албетте эми Гутериш болсо коминтерн мурдакы социалисттерин деп коет, социалист бир жагычы. Ал биринчи караганда адам жагын карабайт. Социалисттер болсо социалдык абалды карайт. Мисалы жанагы пенсия көтөрүлүп аткан, же болбосо инфраструктура өңүлүп аткан, экономика эл үчүн кылып атканды ошо жактан айтып болуш керек. Адам укук жактан же болбосо бузулуп же мыйзам үстөмдүлүгү бузулуп атканда ал албетте аны айтпайт. Ошон үчүн бул көз карашы ошо жактан айтылган, динамикалык жактан өзүп өсүп аткан. Бирок жана адам укугу үстөмдүлүк жактан адамдын кандай бир үстүнө ал бузулуп аткан жөнүндө унчуккан жок да эмне. Анткени менен бул эмне деген 15 мүнөт жарандык коомдун 5 эле өкүлү болду жолугушундачы. Бул ошондон кабар эт. Эгерде чын эле адам болсо теңири дагы 15 эмес 1 саат ошо жарандык коом менен ошо адам укук коргоочулар менен теңири жолугушуп сүйлөшүп кетиш керек болчу. Анан президент менен башкалар менен сүйлөшүп кандай бир наразычылыктар болсо ошолорду айтып кетиш керек. Демек бул
Антонио Гутериш ол екінші сұрақта болады, Біріккен Ұлттар Ұйымымен. Ошоның қандай бір адам құқығы деген қандай бір алдағы іші пікірлер айтылып келеді, ошо эле Украина боюнча, ошо бизде Кыргызстанда тышкы саясат боюнча, ошо Украина мен боюнча, менин маалыматым боюнча, ошо Украина абал, Украина согуш боюнча ошону кандай бир консультация болуп сүйлөшүп эле абалды, пикирлерин билип эле чыгып кетип атат да, мен маалымат боюнчачы. Бирок кандай бир ар бир мамлекетте анткени менен авторитардык борбора же авторитардык режимдер кандай бир жанагы жактырбаган темалар бар ошо адам укугу боюнча. Албетте аны тийген жок дипломатия жагынан. Кандай бир пактакор болуп жакшы эмелерди айтып биздин өзүн кандай бир жагынуу жагынан айтып калды. Анткени мен ал дагы биз Кыргызстанга керек, анткени биз Кыргызстан Бириккен Улуттар Уюмунун адам укук кеңешмесине мүчөбүз. Буга да керек, анткени мен ошол жагынан жанагындай айтылып кеттим. Бирок адам укук жактан кандай бир өзгөрүүлөр болуп кеткени менен маалымат жокпу же бизде Кыргызстанда иштеген Бириккен Улуттар адам укук боюнча өзүнчө бизде биякта миссиясы бар. Алар деле айтып атат, бирок эмне үчүн Гутеришке жетпей калганга мен чоң таң калуучу болуп калды да. Анан мен айтат элем, ошо жана саясат менен аралашпаган бул авторитардык режимдерге жакшы да, эгерде жарандар көп саясат менен аралашпаса оңой манипуляция, оңой элди оңой көндүрүп коет, элге кандай бир өзүнүн саясатын колдоо үчүн жанагындай оңой да, анткени саясат менен кызыкпайт да, маалыматы жок, билими жок, анан бийлик айтса ошону уга берет, туура экен деп ошону кыла берет да. Бул авторитардык же тоталитардык режимдер элди саясатка алаксытып, саясаттан алыс кылып, экономика келе экономиканы көтөрөлү. Бирок экономика келип эле бул деле саясат да. Ошол эле жанагы кандай бир элибиз көпчүлүгүнөн бюджеттен акча албайт да, көпчүлүгү мына бизнесте иштейт. Ошолорго кол атпайбы? Мисалы кандай бир тарифтердин өсүшү бизнеске жол ушундай болуп атпайбы? Силер экономиканы менен көтөрүңөр, саясатка киришпеңиз эле. Бирок кандай бир алардын шартын экономикалык жактанчы, ошо өнүккөн үчүн ой пикирлери дагы болуш керек да, ошолорго орто алып, ошолор менен кеңеш жүрүш керек да. Бул деле саясат да. Ошондуктан элибиз кандай бир саясатка аралашып, өзүнүн пикирин коркпой айтса, үрүкпөй. Бирок тилекке каршы азыр жанагы болуп аткан саясат кандай бир куугунтуу жүргүзүп, коркутуп, үркүтүп, бийликтин курулуун дегендей кылып элдин баарын коркутуп койсо, албетте биз деле эксперттер көбүнчөсү эле уже өз пикирлерин айтпай калды да, коркупчу. Анткени мен бул бир жагы азыр ошо жүргүзгөн саясат бийлик өз пайдубалын же болбосо өзүнүн жемишин жыйынтыгын алып атат. Анткени мен көбүнчөсү азыр силер деле журналисттер билип калыңар болуш керек, көбүнчөсү өз пикирлерин айткандан коркот. Анткени мен түшүнөм, бул туура эле. Бирок ошондой болбосо дагы кичине акыйкат үчүн, келечек үчүн ошондой бир таразага салып пикирлер болуш керек элдин арасында. Дайыма эле бул серепчилер же болбосо саясаттануучулар эмес, жөнөкөй эле өздөр өз пикирин коркпой, үркпөй айтса, анан экинчиден аларды чагылдырып турса жалпы маалымат каражаттары жакшы болот. Урмат, урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн улуттук илимдер академиясынын мурдагы кызматкери Жомарт Карабаевдин соттук экспертиза боюнча жазган пикири үчүн улуттук коопсуздук кызматына чакырылгандыгы, негизи эле Кыргызстандагы соттук башаламандыкты ишке ашырууда, саясий репрессияларды ишке ашыруудагы соттук эксперттердин ордун, алардын эл аралык кандай баалана тургандыгы жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто саясаттануучу Алмаз Тажибаев болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перзат Сайтбурхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.